Мамлекет 2 жыл катары менен аймактарда жашаган элдин жашоо турмушуна шарт түзүп берүү аракетин көрүүдө. Басымдуусу союз доорунан бери оңдоло элек инфратүзүмдү жаңылап же кайра курууда. Казынадан бөлүнгөн каражат эл аралык каржы институттардын колдоосу жана жеңилдетилген насиялардын эсебинен социалдык объектилер, жол, таза суу, өңдүү муктаждыктардын баарында болбосо дагы кыйласында жаңылануу болду. Кыргызстандагы калктын 60% ашыгы айыл жеринде жашайт. Суу ресурсуна бай экенине карабай, айрым калктуу конуштарда иче турган суу көйгөйү бар. Аны жоюу аракетинде долбоорлор иштелип чыгып, жасалган иштер жемишин бере баштады. Бул колодец ичинде мисалы 6 эме коюлган, учетчиктин эмелери ар бир үйгө. Чүй борундагы Калыгул айылынын жашоочулары таза суунун баркын билишет. Айыл эли көп жыл бою жалгыз кудуктагы сууну пайдаланып келсе, жакында таза суу түтүктөрү тартылып, ар бир үйгө эсептегич коюлуп, суу киргизилген. Бул жерде бир турбадан акчу, малыбыз дагы, балдар дагы, школьниктер дагы, биз да ушул жактан ичтибиз, очирет. Анан болбосо суу жок калганда жаңы жол айылына арчубуздун аркы арчубуз. Азыр эми суу келип, жакшы. Үйдөн чыккан жакшы да үй, тээтек очерет карап турабыз, жаман жакшы айчкан очерет болот. Анан азыр үйдөн чыгып ар кимибиз өзүбүз менен өзүбүз болуп жырга ойлоп алдык. Кудайга шүгүр, малыбыз суу ичип атат, элибиз да таза суу ичип кичине жырга ойлоп калдык буюрса. Калыгул айылын кошкондо жалпы 10 айылга таза суу киргизилген. 1000 куб суу бата турган суу топтоочу жай курулуп, 80 чакырымдан ашык суу түтүк тартылган. Бул 60-жылы суу түтүктөрү тартылган экен. 60-жылдарда ушул балга жер азыр мына эскирип, азыр кыйынчылык көп, көйгөй көп жаратып аткан. Ошо Султан проектисине 138 миллион долбоор сметный баасы киргизилген. Азыр мына Кудай буюрса өткөрүү алдында турабыз. 2019-жылы 44 айылык таза суу менен камсыз болду. Бул багытта республикалык бюджеттен 500 миллион сом бөлүнгөн. Акыркы 2 жылда 69 айылга таза суу түтүктөрү тартылган. Жыйынтыгында Кыргызстандагы калктуу конуштардын 65% таза суу менен камсыздалды. Алдыда өлкөдөгү 1819 айылдын ичинен 584 айылга суу системасын куруу жана жаңылап чыгуу күтүлүүдө. Алардын 379-унда таза суу маселеси толук чечилген эмес. Калганы 1950-1960-жылдарда курулган таза суу түтүктөрүн пайдаланышат. Мамлекет алдыдагы 4 жылда ар бир үйгө таза суу жеткирүү тапшырмасын койгон. Ал үчүн каржы булактары дагы аныкталган. Каржылоо жолдору ар кандай. Эл аралык донорлор колдоо көрсөтүп, грант түрүндө акча бөлсө, айрымдары көп жылдык жеңилдетилген насыя берет. Дүйнөлүк банк 71 миллион доллар бөлгөн. Бул каражатка Ысык Көл, Чүй жана Ош облустарындагы 117 айыл таза суу менен камсыздалат. Ислам өнүктүрүү банкынын эсебинен 1-чи жана 2-чи фазада 83 миллион доллар каралып, Жалал Абад, Баткен жана Талас облустарында 154 айылга суу киргизилет. Азия өнүктүрүү банкынын 33 миллион доллар көлөмдөгү каражатына Нарын облусунун 42 айылына иче турган суу тартылат. Кытай Республикасынан келүүчү 100 миллион доллар гранттык каражаттар дагы күтүлүүдө. Эгер ушул грант каражаттар келе турган болсо, биз Жалал Абад облусундагы 105 айылды таза суу системасын куруп пайдаланууга тапшырмакчыбыз. Ошондой эле бүгүнкү күндө Евразия стабилдештирүү жана өнүктүрүү фонду менен да сүйлөшүүлөр жүргүзүп жатабыз. Бул фонд Евразия өнүктүрүү банкынын алдында өзүн жүргүзүп келүүдө. Бул фонд тарабынан 200 миллион доллар кредиттик узак мөөнөттүү жеңилдетилген кредиттерди тартуу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Бул 2 транш менен жүргүзүлмөкчү, 100 миллион доллардан ар бири. Ошол биринчи келүүчү 100 миллион доллар биринчи траншына биз Ош облусундагы 105 айылдын таза сууга болгон көйгөйүн чечүүнү пландаштырып жатабыз. Ошондой эле ошол эле фонддун экинчи траншына келүүчү 100 миллион долларга жалпы Ысык Көл, Чүй, Жалал Абад облустарынын 90 айылын камтыган долбоорду баштайбыз деген пландарыбыз бар. Өлкөдөгү сугат суу барчуу жерлердин тартыштыгын жоюу, дыйкандар иштетчү аянттарды өздөштүрүү мамлекеттин программасына жана улуттук стратегияга кирген. Бул өңүттө дагы бир катар иштер жасалууда. Алсак, быйыл бир жылда 700 гектардан ашык жерге сугат суу барган. 2026 жылга чейин 65 миң гектар сугат жерди өздөштүрүү каралган. Сугат сууну максаттуу пайдалануу багытында мамлекеттик деңгээлде ирригациялык долбоорлор ишке ашууда. Азыркы күнгө Ак Тектир каналы жана Терек Тала ирригациялык системасы калыбына келтирилген. Аксы районундагы Ак Терек жана Кадамжай районундагы Карагыштак Боз каналдары колдонууга берилген. Талас облусунун Кара Буура районундагы Сарымсак каналынын курулушу кызуу жүрүүдө. Быйыл жалпы 11 ирригациялык объектиде курулуш иштери жасалган. Бардыгы 2017-26 жылдар аралыгындагы мамлекеттик программанын алкагында
65 000 гектар жаңы суға жері эксплуатацияға беріліш керек. 50 000 гектар жерден суға мұқтаждығы жоғарылаш керек. 51 000 гектар жердин мелиоративті авалы жақшырыш керек. Ошондой эле 9500 гектар жерди мурдагы насостук станция менен суарылган жерди өзүнүгү менен суугарып өткөрүү камтылат. Мына ушул максаттуу чоң программанын алкагында суу ресурстары агенттиги алдыга максат коюп иш алып барабыз. Өлкөдө быйыл жол куруу жаатында дагы көрүнөрлүк иштер болду. Түндүк-түштүк альтернативдүү жолун курууда биринчи жана экинчи фазасында жалпы 70%дан ашык жумуш аяктаган. Мындай ири долбоорлор эл аралык каржы институттарынан келген акча булактары аркылуу ишке ашууда. Ал эми казынадан каралган каражатка түшкөн асфальт өзүнчө каралат. Быйыл өлкө боюнча 335 чакырым жолго асфальт төшөлгөн, андан тышкары 200 чакырымга жакын аралыкта боодурлоо иштери жүргүзүлгөн. Караш шагыл жаткырылган жер 22 чакырымга жетет. Ал эми шагылдын өзү 111 чакырымга басылган, жалпы 6 көпүрө курулган. Ички жолдорду оңдоого да басым жасалган. Быйыл ар бир райондо 3 чакырымдан асфальт төшөлгөн. Ошондо жалпы 141 чакырым жол жаңыланып отурат. Ири долбоорлордун ичинен жумушу арбып калгандары бар. Ошондой эле бул тармакты тейлеген мекеменин алдында туристтерге ыңгайлуу шарт түзүү максатында Ысык Көл облусунун айланта жаңы жол куруу милдети турат. Президентибиз тапшырмага отурат. Бизде көлдүн айланма жолдордун толук бүтүш керек депчи. Бул дагы бир коридор пайда болот. Бизде азыр ошо түштүк Шакекче көлдүн бүтүрсөк, азыр түп келген жолундагы Дүйнөлүк банк менен кийинки жылга 20 жылга курулуш иштерин баштайбыз деп планаштырып атабыз. Андан сырткары мына Балыкчы Корумду жолу боюнча айта кете турган болсок, 104 километрден бүгүнкү күндө 80 километри бизде бүгүнкү күндө асфальт төшөө жумуштары бүткөн. Бул эң чоң долбоорлордун бири республикалык бюджеттен биз ушул чоң жолдорго жылына карап аткан жолдордун бири болуп атты. Бишкек Карабалта жолу өлкөнүн түндүгү менен түштүгүн бириктирген, калк жыш жайгашкан аймакты агымы көп унаалар аралап өткөн стратегиялык каттам. Бул багыттагы унаа жолун толугу менен эл аралык талапка жооп бергидей кылып куруп чыгуу иштери 2017 жылы башталган. Эмдиги жылы күз айларында курулушу аяктап колдонууга берилиши күтүлүүдө. Стратегиялык каттамдын узундугу 41,1 чакырымга созулат. Геометриялык көрсөткүчтөр боюнча жаңы жол 2 эсе кеңейтилип, 4 жана 6 тилкелүү жазылыгы 20 метрден 27 метрге чейин жетет. Ар бир унаанын дөңгөлөк огуна түшкөн салмак көтөрүмдүүлүгү 11 тоннага барабар болот. Карама-каршы тилкелерди тосмолор бөлүп турат. Долбоорго ылайык жол 5 катмардан турат. Эки катар кум шагыл аралашмасы бастырылат, бир катар битум куюлат. Анан үстүнө 2 ирет асфальт төшөлөт. Ошондо айрым жерде калыңдыгы 66 сантиметрге барат. Быйыл Бишкек Карабалта жолунун 22,2 чакырымына асфальт жаткырылган. Ошондо жалпы 32,7 чакырымы бүткөрүлдү. Жалпы 6 көпүрө толук оңдолуп чыккан. Унаа агымы көп каттам экени эске алынып, жер алдынан 3-5 өтмөк жаңы курулуп, экөө реконструкцияланган. Архитектура жана курулуш тармагынын тизмесинде жалпы куруп жана оңдоп чыкчуу 400 көп имарат бар. Быйыл пландалган 94 имарат колдонууга берилген. Өзүңүз билген Араб Республика тарабынан келишим түзүлгөн. Кыргыз Республиканын өкмөтү менен бирдикте 30 миллион долларга бул кредиттик договор түзүлгөн. Ага болсо 27 мектеп болсо пландаштырганбыз. Анын ичинен болсо 16 мектептин болсо документациясын бүтүрүп, бүгүнкү күндө болсо курулуш иштери уже башталды. Ал эми бөлүнгөн болсо, бөлүнгөндө биз болсо облустарга 3-тө мектеп, чоң шаарларга 3-тө мектеп кылды, ошо 27 мектеп кылган болчук. Анын бүт баары биз ойлойбуз, план боюнча 2021 жылга чейин биз бүтүрөбүз толугу менен.
Социалдык имараттар демекчи, абалды жөнгө салууга жемкорлордон өндүрүлгөн каражаттар жумшалууда. Ички миграция эске алынып, Чүй облусу менен Бишкек шаарында окуучулар батпай жаткан мектептерде кошумча окуу корпустары курулууда. Бирдиктүү депозиттик эсептен 15 мектептин кошумча имаратын курууга 799 миллион сом бөлүндү. Бул акчага Бишкекте 7, Чүйдө 7, Ош облусунда 1 мектеп курулат. Поезд тронулся, и мы видим результаты. Жылыш байкалууда биз жыйынтыгын көрүп жатабыз. Бир нече мектеп курулуп, колдонууга берилди. Социалдык объектилерге көңүл бурулуп жатат. Бала бакча салынып, жаштардын окуушуна камкордук көрүлүүдө. Чек арадагы райондордун башкы планын долбоорлоого каражат бөлүндү. Инфратүзүмдү жакшыртуу, социалдык объектилерди куруу жана жаңылоо, калкты таза суу менен камсыздоо мамлекеттин артыкчылыктуу багыты. Каржы институттарынын каражаттары дагы аймактарды комплекстүү түрдө өнүктүрүүгө багытталат. Мамлекет ушул жана башка көп багыттуу жолдор менен аймактарды өнүктүрүүгө бар күчүн жумшап жатат. Анткени аймак өнүксө, өлкө өнүгөт. Уланбек Тиканбаев, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24, Жума Кайрык.